Мен жолугайын деп эле турам. Жол куда таптакыр качпайм. Бирок азыр жаңы келип жанагы социальный экономический развитие программа түш керек болуп атат. Чоң проекттер жазыш керек болуп атат. Автобустарды алып келиш керек болуп, жолду асфальтташ керек болуп атат. Подземный переходтор жасаш керек болуп атат. Мунун баарына отуруп алып кагаз менен иштеш керек болуп атат. Мен ишенсеңиздер мына мына службанын баары отурат. Эртең мененки 6:00 кечки 10:30 чейин иштеп атам. Суббота, воскресенье, мына он бар ушундай иштеп атат. Мына мен замат акимдер замдар турат. Базар күнү дагы суббота күнү да чалсаңыздар булар жумушта. Свалкадан 4:00 кетти мына замат кимибиз свалкада жүр түп койдукиде. Мына ушундай иштеп атабыз. Биз аракет кылып атабыз. Негизи ниет жакшы, ой жакшы. Биз бир деме ичип жейли деп келген жокпуз. Элге кызмат кылабы. Мына куттуу орозонун айында турабыз. Ниет таза ниет менен келип элге кызмат кылабы деп ниет кылып келдик. Ошон үчүн сиздер шуну туура түшүнүңүздөр. Ой жакшы, ой жетип атат, кол жетпей жатат, убакыт жетпей жатат. Ошон үчүн Кудай буйруса чекесинен чечип баштасак жылышты чогуу сиздер менен көрүшүбүз керек. Сөзгө эмес ишке ченген заман болуш керек. Себеби сиздер ишенбей калдыңыздар. Сөз эле болуп келатат. Иш жок болуп атат. Мен сөздү бул блогер балдар менен сөздү айтпай ишти көргөзөйүн деп аракет кылып атам. Ишим жылып көрүнүп кетсе блогерлер жаза берет. Андан маселе жок.